Бүгүн 7 августта Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун иши боюнча сотто отурум уланды. Өмүрбек Текебаев мамлекеттик айыптоочулар менен жактоочулардын суроолоруна жооп берди. Ал өзүнүн көрсөтмөсүндө Москвага жеке иштери менен барганын айтты. Бирок Леонид Маевский көрсөтмө бергендей, мен андан акча талап кылган эмесмин. Кыргызстанга келем десең, ушунча акча бересиң, болбосо сага орун жок деп эч качан айткан эмесмин, деди Өмүрбек Текебаев. 13 May günü geçimde hayattan yoluktanız deyip 3-4 yolu Mayevski'ye açtı. 2 yolu Modin görsetme verdi. Hayat Mehmanhanası'nda geçimde 6-8'lerde 18-17'lerde yoluktanız deyip. Birok Esen Boğaz'ı ilik tekende, Tekevayet'in Mestebere Boğaz'ı tekende. Similer'in malumatlarını cinaktı, disk geldi. Ben 5-6'dan 8-6'a çeyim. Kayıtsal genişine de oturgan anıstalıp kalgandan giyin. Mayevski'de Modin'de çakırıp özgörttürdü. Biz bilmeye kalktırıp Spora'da yolculuktu. Sporası da olmaya kaldı. Erkene Uvak Lokmat'ın ekstrenin de sizlerine sorulandı. Anan başka Modin'in telefonu da çıkıp kaldığına geçer. Tot test türüdü. Telefon oyuncu da 13 günü alar etken vakta 3'ten 6'a çeyim, al şahsın borborunda. Jürgen eken. Ben uşunun barın tergöyde jasalgan falsifikasiyaga, falsifikasiyaga hareketi deb эсептейм. Ал эми Модин менен Абдрахманов, Маевскийлер ушул фальсификацияга катышкан. Жалган далилдерди камсыз кылыш үчүн аракет кылган. Бул кылмыш, кылмыш кодексине ылайык жооп бериш керек. Аман эсен Молодость бүтүп кала турган болсо, алар жооп бере турган мындагы алыс эмес. Бүгүнкү отурумда Дүйшөн Чотонов кылмыш иши саясий буйруктун негизинде Текебаевди камаш үчүн козголгон, деди. Ал ошондой эле мени жөн эле кошуп коюшту. Айыптоодо мен унутулуп калгандаймын. Текебаевдин ишин көчүрүп эле мага жазып коюшкан, деп кошумчалады. Явно эле политический заказ. Ошол политический заказ берген адамдар деле асмандан түшкөн адамдар эмес, кечээ түшкөн адамдар. Бул өтөт. Buna ben bunu soptarım emes, elde aytıyorum. Bu gün ötür. Artık bu uçta koyar. Kırgızlık, kırgızlık demez, azın tört elezinde olup falan. Tekerini. Ver de orduna gelin. Эскерте кетсек, 2017 жылдын 25 февралында Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Өмүрбек Текебаев коррупция жана алдамчылык беренелер боюнча кылмыш иши козголуп, ошол эле күнү улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматынын тергөө башкармалыгына өткөрүлүп берилген. 26 февралда козголгон кылмыш ишинин алкагында Текебаев менен Чотонов камалып, соттук отурумдар улам жылдырылып жана уланып жатат. Кезектеги соттук процесс 16 августка жылдырылды. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV, Гүндүн темасы үчүн.